dede Arjuman'ın çarşamba günleri saat 2'de densoluk programması. саламатсыздарбы урматтуу радио угуучулар жана биздин ютуб каналыбыздын көрүүчүсү эфирде ден соолук берүүсү аны мен чолпон бердикулов алып барам берүүбүздүн жүрүшүндө бүгүн биз балдардагы мите курт оорусунун себеби жөнүндө сөз кылабыз ал үчүн студиябызга жугуштуу оорулар дарыгери акбермет кошокованы чакырганбыз белгилей кетейин бул берүүбүз юнисеф уюмунун колдоосу менен балдардын жана аялдардын бакубатчылыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу долбоорунун алкагында баткен облусунун жабыркаган аймактарына маалыматтык колдоо көрсөтүү максатында даярдалды

белгилей кетсем баткен райондору аралык санитардык эпид көзөмөл борборунун маалыматына таяна турган болсок эки миң жыйырма экинчи жылы баткен шаарында ушул жыл ичинде мите курт оорусунун лямблиоз түрү боюнча эки жүз жыйырма жети учуру ал эми аскаридоз түрү боюнча элүү төрт жаран ооруган экен алдыда биз бул оорунун пайда болуу себептери анын алдын алуу жана дарылоо боюнча сөз кылабыз анда акбермет айым айтсаңыз ушул оорунун келип чыгуу себептери сееп алгач айтып берсеңиз саламатсыздарбы бул Пара... мите курттарды чакырган оорулар негизи паразитардык оорулар болуп саналат паразитардык ооруларда бул оозкөңлү аркылуу организмге кирип организмде көбөйүп и организмге жайгашып клиникалык симптомдорду пайда пайда кылып аягы ошо алсыроо шалдыроолор менен ишти өтө катуу курук эле ишти оорутат кээ биркилеринде кусуу деле пайда болот көбүнчө эле жаш балдарда мына кан азуулукту алып келет ошол бул митекуртардын чыгуу жолдорун негизи дүйнө жүзү боюнча үч жүз жетимиштен ашык митеокурттар белгилүү <губер> <губер> ал эми кыргызстанда кездешкени бул жыйырма түрү кездешет ал эми жыйырма түрүнүн деле он үч он төртү бизде кичинекей он төрт жашка чейинки балдарда көбүнчө он төрт жашка чейинки балдарда кездешет ал эми калган түрлөрүн чет элге чет элге чыгып жарандарыбыз жуктуруп келишет сейрек кездешүүчүлөрү кирет алты жети түрү ошондо эми бизде эң эле көп кездешүүчүлөр болуп саналат бизде кыргыздар чүчө курт деп айтып коебуз бул астрица деп аталат бул энтеропиоз деген ооруну чакырат ал эми лиамблия деген курт болуп саналат бул лиамблиоз деген ооруну чакырат эң эле көп кездешүүчүлөргө ошолор кирет и аскарида аскаридоз деп деген ооруну чакырат ал эми мындан тышкары сейрек кездешүүчүлөргө гемнилипидоз описторхоз дагын эле ошол эхинокок ә, альвиококк дегендер деле өтө сейрек кездешүүчүлөр катарына кирбейт бул деле азыркы убакта биздин мал жандыктарды айыл жерлеринде көп кармаганына байланыштуу бул уже көп эле кездешүүчү түрүнө кирип калды ошол mm -hmm. митикуртар көбүнчө кездешишет ушул оорунун пайда болуусуна биринчи кезекте эмне себеп болот бул өздүк гигиенабы же ичкен көбүнчө таза ичкен суубуздан ичүүчү таза суудан деп коюшаб бул оорунун негизи мындай клиникалык симптомдору өтө кооптуу болгону менен жугуу жолу өтө эле жеңил болуп жугулат да мындай айтканда жөнөкөй эле биз кичинекей балдарыбыз бири бири менен кир оюнчактарды кармап бири бири менен оюнчактарды алышып нметип кармап ошол эле оюнчактарды ойноп эметкенден кийин колду жууганды билбегендиги ата энелердин көзөмөлгө албаган Ғандығы. ал эми биздин өзүбүздүн эле ата энелерибиз мисалы апаларыбыз эжелерибиз ошол үй шартында эле тамакты туура гигиеналык эрежелерди сактабагандыктан санитардык гигиеналык абалды сактабагандыктан келип чыгат мындай айтканда жашылча жемиштерди толук түрдө жуубай ал эми толук кайнатыла турган тамактарды толук түрүндө таза гигиеналык абалды сактабай ошондуктан ошондон келип чыгат ал эми бул жерде бизде мисалы бун жугуу жолдоруна токтоло кетсек мисалы кичинекейлер он төрт эми чоң адамдарда дагы кездешпейт деп айта албайбыз чоңдордо кездешет бирок көбүрөөк он төрт жашка чейинки балдарда келет алар мисалы оз көңдөй аркылуу кирет ал организме көбөйүп метет анан элементарный эле чоң зараны алар эми туалетке алып барып элекылы дааратканага алып барып эле бошонушпайт да кичинекейлер ар жерлерге алып барып барышат ошол жерден ал чөп аркылуу жанагы личинкалар кыймылдап отуруп жашылча жемиштерге түшүп калат ал жашылча жемиштерди биз келип уже алдында уже е пайда болуп баштайт да пайда болуп баштаганда аны биздикилер таза гигиена гигиенаны туура колдонбогонун келип эле мындай айтканда таза жуубай келип иштетет ошол аркылуу дагын эле ошол ооз көңдөй аркылуу кирип ошентип көбөйүү жолу ошондой болуп саналат да ошол санитардык эрежелерди тазалык санитардык эрежелерди туура сактабагандыктан анан бизде ата энелерибизге эми ы айрыкча айыл четинде бул көбүрөөк кездешүүчү оору болуп саналып атат потому что ошол санитардык эрежелер толук түрүндө сакталбай жатып атат ошону шарттарды кылып берүү болуп саналат азыркы убакта эми азыр мындай караганда шарт дегенде кандай мисалы элементардык эле нерсе туалет мына даараткана менен үйдүн аралыгына кол жуучу жерди кылып койсо кол жуучу жерге сөзсүз түрндө самынды коюп койсо ал эми таза арчый турган полотенце чачыкты коюп койсо алар дааратканадан келип эле уже балдарыбызга адат болуп калат да дааратканадан келди колдорун самындап таза кылып жууп аны таза чаршыққа арчыса уже бул алдын алат бизде бул мите курттарды дарылоого караганда алдын алуусу жеңил болуп саналат да а бул үчүн сөзсүз түрндө эле ата энелерибиздин көзөмөлү керек болот ата энелерибиз көзөмөлдө керек ошол баланы дааратканадан чыккандан кейін, ошол оюнчактарды ойногондон кийин мектептен келгенден кийин тамакка отураарда тамактан турарда уже уктаар алдында деп жок дегенде бала күнүнө беш жолу колун самындап жууп туруусу зарыл а бизде балдар эмес чоң энелер деле билбеген абалдан жуктуруп коюп атат да ал кандай абалда өтөт сиздерге айтып берсек эми балабыз мисалы энелер деле сөзсүз өз түрдө баланы эмизрде же баланын тоюнтарда сөзсүз колдорун жууп нетип абалды туруктуу кылып сактап ошолорду кармаса болот мисалы балдардын жалайяктарын же памперстерди алмаштырарда алар білмей жана баланын қалмен менен билинбей эле ошентип ал буюмдарды кармайт идиш аякты кармайт ал балдарга жугат чоң энелер иммунитет жакшы жогору болгон адамдарга көп жукпайт экен да mm -hmm. ошентип энелер деле жуктуруп коюп атат балдарга бир эле балдардан балдарга өтөт деп айта албайбыз биз буну демек mm -hmm бул мите курт оорусунан балдарды сактоодо ата эненин жоопкерчилиги ата эненн жоопкерчилиги өтө чоң ошол эле шарттарды түзүп берүү аталарга ооба аталарыбыз pues. шарттарды түзүп берсе апаларыбыз мындай айтканда үйкө кожойкесин мыктыыты мыкты болуп аткарышса гана алдын алып калабыз жакшы алдын алуу жолдору болуп саналат болчу анан бул ооруну кантип аныктап атасыздар баладагы белгилери кандай болот кантип байкайсыздар бул ооруну бизде мен өзім дарыгер катары айта кетсем көбүнчө эле бизде курук эле ичи ооруп шалдырап аппититтери жоголуп тамак жеүсү азайып ошентип келишет анан көбүнчө эле биз бул жерде сөзсүз түрдө гемоглобинге жөнөтөбүз кан аздуулугу тоже бул көп кездешкенине байланыштуу гемоглобинге жөнөтөбүз анан деген жери бар биз мына кал на яйца глисты деп именно биздинна станция атайын курттарды ә, таап берүү ыкмасын колдонуп лаборатордук негизинде биз ошол лабораторияга биз жөнөтөбүз алар ата энелер туура жол менен мисалы эми чоңзараны деле туура алуу керек деген нерсеси бар да бизде анан бир эле жерде эле эми аны полный биз ата энелерге түшүндүрүп айтабыз бизге убакыт кетсе деле биз түшүндүрүп берүүбүз керек да Тура кылып ар четинен алыңыздар ошондой эле мындай айтканда свежий деп айтылат бир саат аралыгында сөз түрдө алып барып тапшырыңыздар деп айтабыз ошол ыкмаларды колдонуп алар алып барышат алып барышканда эле бизде баткен областық, областта жана райондордо айылдарда келишип аткандардан көбүнчө эле эң көп кездешип аткан мен өзім практикамда льямблия болуп кетип атат андан кийин аскарида а андан кийин астрица а андан кийин уже гемнолипедоз деген түрлөрү декроцилеоз деген курттун түрлөрү эң эле сейрек кездешип атат но бизде баткенде алар деле жок эмес бар кездешет бул мүтө курт оорусу эмнеси менен өтүшүп кеткенде кандай болот туура айтасыз бул мите курт оорусу ооба убагында дарыласак жакшы булар деле мындай айтканда кээ биркилеринде жөн гана личинка түрүндө болот кээ биркининде уже өсүп өөрчүп анын узундугу жыйырма кырк сантиметрге чейин узун жыйырма сантиметр дегендей элестетип коюңуздар бир кичинекей эле сызгыч жыйырма сантиметр ошол организмде жүрөт да ошол организ чындыгында оорутат да ошентип алар ошентип организмде жүрө берет анан деген жери бар бул боор бөйрөк орган органдар жабыркатшы мүмкін если өте көп организмде болса боор бөйрөк даже баш миге чейин барып көбейіп кетиши мүмкін ошондуктан өз убагында көңүл коштук кылбай кайрылып неметсеңиздер кооптуулугу ошол бул ооруларды анан кантип дарылайсыздар ошо дары менен эле бул оорудан дарыланса болобу туура айтасыз бизде келишет аныкталгандан кийин биз дарылоо жолдорубу бизде атайын ә, мамлекет тарабынан гуманитардык помощь деп айтылат мамлекет тарабынан дарылар келген дарылар келип ошол дарыларды биз өздөрүнүн дозасы бар баланың салмағына карап дозаларын беребиз дарылоо жолдору эң эле бизде көп кездешүүчү альбендозол мебендозол вермокс деген түрлер, таблетка түрүндө эле кездешет аларды кантип ашқарын карын ичиш керек ошол тамакка чейин эки саат мурун деп эки саат мурун деп баарын түшүндүрүү жолдору менен биз ата энелерге дайындайбыз ошол дарыларды деле колдоруна беребиз алар биз айткан баардык режимди туура аткарып балдарына туура тартипте дарыларды берсе бул курттар түшөт эми мен айта албайм себеп дегенде бул курттардын баары эле оңойчулугу менен эле түшө турган курт эмес кээ биркилер мисалы аскарди дегендер оңойраак эле түшөт льямбиля дегендердин мисалы ә, саны көп болсо кыйыныраак түшүүчү куртка кирет ошондуктан сөзсүз даарыны ичкенден кийин жыйырма күндөн кийин кайра мен кайра эле анализге текшертирилип анализ таза чыккандар эми шүгүр эле анализдер таза чыккандар өтө көп эле болуп атат но арада кээ бирки случайларда анализдерибизде кайра эле ошол курттар такталып аткандар болуп атат аны кайрадан лечения кылышка аракет кылабыз демек hmm, үй шартында эле даарыланса болот э үй шартында даарыланса болот даарыларды ичип ә? эле үй шартында дарыланса болот дар, и ошондой эле сөзсүз түрдө г гигиеналык эрежелерди сөзсүз түрдө көзөмөлгө алып сакташ керек ал дарыларды ичип атат но баягы эле ошол кирдеп нетип бир нерселерден жеп ошондой кылып алса кайра эле ага жугуп атат и даарыланып атат таасири болбойт да мындай айткандачы азыр бизде мындай айтканда заман өнүгүп атат дегендей бизде кайнатылган сууну коюп же үстүнө крышканы жаап қойып қойса болады апаларыңыз ошондой эле фильтрлер чыгып атат азыр ошол фильтрлер өтө таза тазалап ошолорду орнотуп эле келип атышабыз эми адамдар орнотуп атышат hmm -hmm. да ошолорду орнотуп балдарына мындай айтканда шарт түзүп балдарын келечегиүүн балдарын үйрөтүп ошондой эле алдын алса бул тезирээк эле болып болуп кетет экен да ошондой эле мына коронавирус деле болдуго ошондо көпчүлүк уже кол жууганды үйрөнүп калыпбыз да чындыгындачы чоң адамдар үйрөнүп да ошол чоң адамдар кичинекей адамдардан бери балдарыбыздан бери үйрөнүп ошол коронавирустан кийин кол жууларды кенен үйрөнүп калганыбызга байланыштуу курттар азыр Мұның эле көп кездешпей қалыптыр, Үм. бұл мына эпидемиолог бишкектен изилденип ошентип айтылыныптыр айтылынып ошондо азыр демек аймакта митекурт ә, оорусу менен ооругандар мындай үрөй учурган сандар жок демек э мындай азайды десек болобу аймактарда эми азайды десек болот бизде мындай айтылганда дегенетизация деп айтылат кайсы ошол эки миң сегизинчи жылдары бизде мына бишкектен эпидемиолог паразитолог райымкулов курсанбек именно баткен областына келип изилдөөлөр жүргүзгөн экен эки миң сегизинчи жылы уже мындан он жылдан көп болып калыптыр изилдөөлөрдү жүргізген. изилдөөлөрд жүргізген убакта баткен областы боюнча анда шарт кыйла начарыраак окшойт да мен эми қарағанда караганда ошол жылы жүргүзүлгөндө сексен процентн элдердин сесен процент сексен процентинде мите курт аныкталган экен ошо баткен областынанда аныкталганына байланыштуу значит ошто деле башка областтарда деле вот абал ошондой эле болот деп дегелмитизация деп коет ал деген мындай айтканда комплекстүү түрдө мына элдердин баардык элдерди эми текшерип отурбай эле сөзсүз түрдө альбендозол же бир жол берип ошо кыргызстан боюнча дарылоо жүргүзүлгөн экен ошол жылдары ошондон кийин уже кыйла абал турукташып калыптыр азыр мына бизде баткен областында абал азыркы убакта туруктуу эле биз мына эпицентрден бизге айтып кеткендей мындай айтканда жыйырма процентке чейин түзөт жыйырма процентке чейин эгер түзсө элдин саны жыйырма процентин түзсө бұл жерде атайын үй дәрігерлерге, дарыгерлерге же мына инфекционист дарыгерге кайрылып дарыланып алышса болот ал эми элүү проценти түзсө ошол эле абал көзөмөлдөп турабыз биз ал жака беребиз алар цеский извещение беребиз алар баарын каттап ети процентин чыгарып турушат да элүү процент мына мектеп арасында сөзсүз де дегенде баардык жарандарга текшерилбей туруп баардык окуучуларга дарыларды бир однократно деп коет бир эле жолу берилип чыгылат да hmm. андан кийин ал дарыларды берилгенден кийин сөзсүз түрүндө кайра бир айдан кийин ошо ошончо окуучунун баарын текшерип чыгышат да мына hmm. чоң заарасынан ошол ал эми когда уже сексен процент элүү процентн жогору чыккан болсо ал баардык население мисалы сиз деле мен деле ошол дарыларды ичишибиз керек болот карысы деле жашы деле карабай ошол азыр азыркы убакта абал туруктуу демек ошо бир кездерде бала бакчаларда мектептерде массалык түрдө бирден ушу баягы чоң дарыларды мите куртка деп ичирген бул толук түрдө дарылай алат десек болобу бир эле жолу дары ичип койгон жетиштүү болобу мындай ооба бир эле жолу бизде курттардын түрлөрү көп бирок эми бизде эң эле көп кездешүүчү түрлөрүн аскарди деп айтканына байланыштуу астрица деп айтканына байланыштуу аларга бир эле жолу дары ичкен жетиштүү болот экен ошондуктан ошол бир эле жолу дары ичкен ичирип кыргызстан боюнча вот ичирип чыгышкан ошондон кийин кыйла уже абал туруктуу болгон алар ичиргенден кийин бир айдан кийин тоже текшерүүлөр өткөзүлгөн текшерүүлөрдөн уже абал туруктуу экени байкалган деген сөз бир эле жолу ичкен жетиштүү болуп калат но баардык шартта деп айтпаймын шарттарды кармап андан кийин деле сөзсүз анализ тапшырыш керек дагы болсо кайрадан вот дарыласак болот деген сөз бул митө курт оорусун бир жолу мисалы үчүн дарыладык анын анализин кайра текшердиңиздердең таза чыкты ошону менен бул айыгып кетеби же үй бүлөсүндө мисалы бир баласы ошентип ооруса калган балдары ата энеси дагы дарыланышка туура келеби бул жугуштуу илдет деп атпайсызбы ооба жугуштуу илдет бизде бир баласынан аныкталды бирок биз эми айтабыз что бул жугуштуу деп калган балдарыңыздарды эле алып келип текшертирип мындай айтканда дег бир эле үй бүлөдө ошентип баарын лечения кылабыз деген сөз да бир эле үй бүлөдө баарын лечения кылабыз бир эле үй бүлөдө баары чогуу дары ичишет андан кийин баары үй бүлө мүчөлөрү анализ тапшырып баары айыгы ошондо биз бир эле баланы эмес үй бүлө мүчөлөрүн тоже көзөмөлгө алабыз ошондо натыйжалуу болот ошондо натыйжа болот но биз айткандай эле сөзсүз түрдө санитардык гигиеналык абалды сақташ керек Біз эми балдардан эле бул көз каранды эмес ата энелерибизден көз каранды анан дарылар жана мамлекет тарабынан берилет деп жогоруда белгилеп өттүңүз кандай акысыз түрдө берилеби ошол толук баланы дарылоодон процесс ә, ақысыз болуы, же жеңілдетілген шартта болуы, эмне деген дарыларэми азыр ә, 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 ооба гуманитардык жардам катары бизге дарылар келип атат мамлекеттин тарабынан келет алар акысыз түрдө балдарга берилет ар кимиси ошо өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерине кайрылыш керек бүлөлүк кайрылып алышса болот эми бизде канчалык дарылар ем, жетиштүү біз азыр что мындай айтқанда елдердің шартына қарап дегенде айрыкча айылдан келген мына колунда шарты жок болгондорго баарына жеткизип алсак анан алардан ошону жетип меткенден кийин ошого азыр шартка карап баарына бирдей деп айта албайм элдердин шартына карап шарт туура келбегендере сөзсүз түрдө баардык дарылардын акысы именно мына меме боюнча да ошондой именно ошол мите курттар боюнча баардык дарыы деп айтпаймын ошол анан бул мите курт оорусу дагы демек адамдардын үй бүлөдөгү жашоо шартына байланыштуу дагы болот деп жана айтып өттүңүз да ошо сактануу жолдору кол жууу үчүн шарттын жакшыртуу ажатканасындагы тазалыкты кармоо деп анан ошол ичүүчү суу аркылуу дагы жуккан учурлар көппү ичүүчү ооба арыктан биздин балдар арыктан эле сууну чуркай келип иче калышат анан ошол кайнатылбаган ошол арыктаган сууну деле кайнатып койсо ошондо миуртар өлүп калат экен да личинкалар уруктары өлүп калат экен ошондон кийин кайнатылган сууну ичсе уже кооптуу коопсуз болуп калат анан ошону ошол менен мына фильтрлерди коюп эметип өздөрүнө шарт кылса болот деген сөзү если ага шарты болбосо сөзсүз түрдө кайнатып ата эненин көзөмө кайнатылган сууну эле бетин жаап колдонуп и мына тамак кылганда деле баардык таза сактап ошол негизинен ошол тазалык да бул митокурт оорусунун баланын өнүгүп өсүүсүнө акыл эсине жанагы мектептеги жетишкендиктерине кандай таасир бериши мүмкүн бул биз мите курт дегенде а мите курт эле экен жөнөкөй эле экен деп айтып калабыз но бул аз аздан мындай айтканда балага таасири өтө чоң зыян тийгизет балатаби табити жоголот тамак аз жесе балага витаминдер толук түрүндө жетпей калат каны азаят сабакка кызыгуусу жөндөмү азаят элдер менен мамиле кылгысы келбей калат ошондуктан балага сөзсүз түрдө бул таасирин тийгизет ошондуктан ар бир ата эне көзөмөлгө алып балдарына көңүл кош мамиле жасабай аз аздан ошентип отуруп ал чоңойгондо дэле мындай айтканда көп эле нерселерге ийгиликтерге жетишпей калган жетпей калганыын себеби уже бала кезинен башталат если бала кезинен витаминдүү нерселерди берип мына если курттар мте курттар болсо аларга көзөмөл салып убагында дарылап балага толук кандуу баарына ата эне жеткирип бере алар өзүнө ишенимдүү балдар болуп чоңоет ошого mm -hmm. байланыштуу убагында кеч калбай балдарыңыздарды көзөмөлгө алып қарап и тамактанууларына чейин көз салыңыздар анан ошол ә, кээ бир ә, чийки заттар дагы ушул оорунун чыгуусуна өлгө болсо керек э мисалы үчүн туура айтасыз ошол боюнча туура айттыңыз мына бизде кургатылган балык деп коет э ә? ошолордон деле курттар жууп калып атат чийки заттардан дегениңиз анан бизде мына биздин кыргыздар айрыкча эле элет айыл жерлеринде ит мышыктарды көп кармайбыз да ит мышыктар менен балдар ойношот анын ошол ойногондо аларда ит мышыктардын жүндөрүндө эле личинкалар жайгашып калат да ошолорду ойношуп аны оозуна салышат мына бизде ошол эң эле бардыг баардык миуртардан эң эле кооптуусу альвекок ихнококк болуп саналып атат булар балдарда дагы кездешип калып атат чоң адамдарда дагы кездешип калып атат ошол альвекок ихнококк ошолор менен балдар ойношуп аны оозуна салып организмге кирип боорду жабыркатып же өпкөгө чейин барып түшүп кетип атат да ошондуктан ошол альвекок ихнококту азыр эң эле орчундуу маселе катары карап атабыз себеп дегенде бул жөн гана мынтип эле биз азыр бул кичине булго жөнөкөйүрөөк мн курар буга окшоп эле даарыны берсек бул түшүп калбайт жоголуп кетпейт бул сөзсүз түрдө хирургиялык жол менен лечения болуш керек а хирургялык жол менен лечения болгондо деле хирургиялык жол менен алар полный дарыгерлерибиз ага кепилдик бербейт мүмкүн майып болуп калышы мүмкүн мүмкүн айыгып кетиши мүмкүн все таки толук айыга албай калышы мүмкүн деген ал эми көбү өлүм менен деле бүтүшү мүмкүн ошол сиз айткан чийки заттардан мисалы ошондо мына жаныбарлардын боорлорун өпкөлөрүн биз деле эми боорлорду чалак куруп анан инелерибиз эжелерибиз берип атат чалака кууруп нетип балдарга берип атат если боор оорулуу болсо ошол эхнококк альокок деген билинбей эле организмге түшөт өөрчүп неетип пайда болуп атат ошентип эле билинбей эле жугуп калып атат да ошого байланыштуу мына боорду деле өпкөнү деле таза өпкө таза боор эми караш керек көрүш керек ошого тазаларын ошо таза болгон немеде деле шартта деле аны кууруш керек өзүнүн нормасында кууруп өзүнүн нормасында кууруп ошого жеткирсе алар еме болот демек ишеничтүү болот анан бизде эми кыргыз кой андай мындайлар көп союлат чындыгында малдар уйлар көп союлат ошолорду союшат дагы өпкө боорлорун пусть ит жесин экен ит жесин дейт аны ит жейт ал бир жактарга алып барып таштайт ал жерден ал чөптөргө жармашып ошентип эле процесс айлана берет да ошого биз аларды оорулуу болгондон кийин итибизге алып мына жүндөрүнө жабышып эметип балдар ойносо балдарыбызга жугат ит аркылуу эле ит орто болуп калып атат ит аркылуу жуктуруп алышып атат да элдерибиз эми жок эмес да андайлар жуктуруп алышып атат ошондуктан аны жөн гана жерди казып эч кимге тийгизбей эле өтө еме кылбай турган абалда жашырып жок кылып коюш керек да аны эске алышыбыз керек ал эми элдерге буну айтуу иштери жүргүзүлүп неметип биз деле эми келген элдерибизге колубуздан келишинче айтып атабыз элдер бул боюнча билиши керек кадимкидей билип неметип ошого Амалға баш ийшсе кыйла уже абал турукташат да демек бұл мите құрттар балдардын же адамдын ичек карынында эле эмес анын дагы башка органдарын дагы жабыркатат ошондой болот эми башында мына биз айтып аткан эле мына мен үч төрт түрүн айттым алар ичеги карындарында эле болот ал эми булар көбөйүшүп эметип кооптуу болуп башка органдарга тарашы мүмкүн ал эми мен айтып аткан эхинокок деген көбүнчө боорду жабыркатат анан өпкөнү жабыркатышы алар малдан адамга жугат алар балдарда деле чоңдордо деле көп кездешип атат азыр бир эле балдарда деп айтпайм себеби чоңдордо деле көп кездешип атат ошондо адамдан адамга да жугабы адамдан адамга дагы жугат немеси жок адамдан адамга деле алар эми жугуп нметип айтып атам го мындай айтканда да адамдан адамга чугат чоң заара кылышат дааратканага барышып чоң заара кылышат ошол зара кылгандан кийин колун таза жууп еметпей ошондон эле бир машып неетип ошондон ортомчусуз деле адамдан адамга деле жугуп калат ошондуктан баардык шарттарды карапэлементарный эле ошол боор өпкө ошол нерселерди бышырууда деле өтө этияттык мен кылдаттык менен мамиле кылып эми эхнокок альвиокок деген азыр өтө көбөйүп кетип атат да ошондуктан аны деле азыр бизе бир эле балдар менен чектелбей ал боюнча деле айтып койгону туура көрдүм ошол рахмат чоң рахмат жогоруда биздин радио угуучулар үчүн эң пайдалуу жана керектүү маалыматтарды берип өтүңүз рахмат сизге убактыңызды бөлүп биздин эфирге келип бергениңиз үчүн урматтуу радио угуучулар жана биздин ютуб каналыбыздын көрүүчүсү ден соолук берүүсүндө бүгүн конокто жугуштуу оорулар дарыгери акпермет кошокова болду биз жогоруда митекурт ооруларынын чыгуу себептери жугуу жолдору жана андан сактануу боюнча сөз кылдык берүүнү мен чолпон бердикулова алып бардым белгилей кетейин бул берүүбүз юнисеф уюмунун колдоосу менен балдардын жана аялдардын бакубатчылыгын жана коопсуздугун камсыз кылуу долбоорунун алкагында баткен облусунун жабыркаган аймактарына маалыматтык колдоо көрсөтүү максатында даярдалды эфир аркылуу кайрадан амандашканча саламатта болуңуздар